Өкмөт Кыргызстан-Казакстан чегарасында ишкерлер тарткан зыянды эсептөөдө ал ортодо. Кыргызстандык ишкерлер ЕАИПтин сотуна кайрылмай болуп жатышат. Алдыда ушул жана башка жаңылыктар менен түз эфирде кабарлар маалыматы программасынын түшкү чыгарылышы. Студияда мен Дөрөтбек Кочкорбаев. Өкмөт Кыргызстан-Казакстан чегарасында ишкерлер тарткан зыянды эсептөөдө экономика министрлигинин адистери жүк ташуучулардын кесипти кошуну менен чогуу чегарада турган унаалардын айдоочуларынан 26 октябрдан тарта сурамжылоо жүргүзүп жатат. Бул чегарадагы кырдаалдан жабыркаган ишкерлерди колдоо максатында болуп жатканын министрликтин басма сөз кызматы маалымдады. Айтылгандай, бул боюнча атайын долбоор иштелип чыгып, ишкерлерден жана мамлекеттик органдардын кызматкерлеринен турган комиссия бекитилди. Ошондой эле кагаган ишкерлерди колдоо үчүн бажы салык жеңилдиктерин киргизүү, насыя акчаларды кайтаруу мөөнөтүн 60 айга чейин узартуу да каралууда. 31 октябрдан тарта экономика министрлигинде бул маселе боюнча атайын эксперттер иштей башташты жана ишкерлердин арыз дооматтарын кабыл алынууда. Кыргызстандык ишкерлер ЕАИПтин сотуна кайрылышат. ЕАИПтин соту аркылуу ишкерлердин чыгымын төлөтүү демилгесин улуттук ишкер клубу сунуштоодо. Аталган клубтун кезексиз жыйынында кабыл алынган резолюцияда кыргыз өкмөтүнө кыргызстандык ишкерлердин чек арадан тарткан чыгашасын эсептөө, мониторингин аркылуу жана аны төлөп берүү механизмдерин иштеп чыгуу боюнча биргелешкен жумушчу топ түзүү сунушу айтылган. Улуттук ишкер клубтун белгилешинче, эгер жумушчу топ түзүлсө, ал 20 ноябрга чейин чек арадагы кырдаалдан улам тарткан зыяндын өлчөмүн баалоочу механизмди иштеп чыгат. Ошондой эле ал белгилүү бир мөөнөткө салык, соцфонд жана башка каржылык төлөмдөрдөн бошотуу боюнча укуктук актылардын долбоорун даярдайт жана Евразиялык экономикалык биримдиктин сотуна кайрылууну даярдоо милдетин алат. 10 октябрдан тарта Казакстан Кыргызстан менен чек арасын жаап текшерүүнү күчөткөн. Акыркы жылдарга салыштырмалуу Кыргызстан быйыл кышкы сезонду алгачкы жолу электр энергиясын таңкыстыксыз баштап жатат. Бул тууралуу бүгүн парламентте кышка карата даярдык боюнча маалымат берип жатып, вице-премьер-министр Дүйшөнбек Зилалиев билдирди. Айтымында токтогул суу сактагычында суу топтоонун алга карай темптеринин жана өкмөттүн аны сарамжал пайдалануу боюнча өз убагында көргөн чараларынын аркасында электр энергиясын ички рынокко эмес тышкы рынокко да сатууну камсыздоо жана коңшу мамлекеттерге электр энергиясын экспорттоо ишке ашырылууда. Өкмөттүн жаңы дорго 40 кадам программасында электр энергиясын жылытуу, ысык суу менен жабдуу жана тамак аш даярдоо максатында пайдалануунун техникалык шарттарын берүүгө чектөөлөр алынып салынды. Белгилүү болгондой, мындай чектөө 2011 жылы кирген болчу. Жогорку кеңештеги атамекен фракциясына камактагы Өмүрбек Текебаевдин ордуна депутат болуп Искендер Гайыпкулов келиши керек. Бул тууралуу аталган фракциянын лидери Алмамбет Шыкмаматов билдирди. Айтымында партиянын тизмесинде Эсеп палатасынын мурдагы төрагасы Гайыпкулов турат. Мыйзам боюнча тизмеде ким турса ошол депутат болуп келет. Аны эч ким жокко чыгара албайт. 1 ноябрда борбордук шайлоо комиссиясы атамекен партиясынын лидери депутат Өмүрбек Текебаевдин депутаттык ыйгарым укуктарын мөөнөттүн мурда токтотуу тууралуу токтом кабыл алды. Борш райкомдун төрайымынын орун басары Атыр Абдрахматова бул чечимди мыйзамсыз деп эсептеп жатат. Абдрахматова ошондой эле БШК Текебаевден кийинки адамга мандат берүү маселесин азырынча караоо чечимин кабыл алганын айткан. Баткендин эки тургуну 4 күндөн бери дайынсыз болуп жатат. Алардын Тажикстандан чек арачылар 29 октябрда кармап кеткенин жергиликтүү тургундар айтып чыкты. Азырынча бул маалыматты эки өлкө тең расмий тактай элек. Бейдайын болуп жаткандардын жакындары бүгүн бийлик өкүлдөрүнө кайрылып, жарандарды коңшу өлкөдөн кайтарып алуу талабын коюшту. Биздин кабарчы дайынсыздар боюнча жергиликтүү элдин маалыматын жана божомолдорун угуп кайткан.
29 октябрь күні Баткенден Таджикстан мен чектеш Карабак айлынан Сарвар Туланов дайынсыз жоголгон. Ошол эле күні коңшулаш Актурпак айлынан да бир кишини таппай калышкан. Азырынча анын аты жөнү ачыкталай элек. АМ деген инициалдары гана белгилүү. 30 октябрга караган түнү саат 2 чамасында экөө жакындарына телефон менен байланышып, Таджикстандын чек арачылары кармап кетишкенин билдиришкен экен. Ошондон бери Кыргызстандын бул эки жараны тууралуу маалыматтар жок. Дайынсыздардын жакындары жана айылдаштары окуядан 3 күн өткөндөн кийин жергиликтүү бийликке кайрылышты. Алар Сарвар Туланов менен Актурпактык тургунду Таджикстандан алып келүүнү талап кылып жатышат. Шуну менен бир сутка күттүк, бир сутка. Туура бир сутка күттүк. Ана коюп берет, мана коюп берет деп, анан коюп жибербедилер. Коюп жибергенден кийин анан бүгүн мана 1-чи ноябрь күнү чыгып келдим да арызды датуузда айтууга мажбур болдук. Дайынсыздарды бошотуп берүү талабы менен келген эл менен бийлик өкүлдөрү жабык эшик артында сүйлөшүү өткөрдү. Жыйынга киргизилбеген журналисттерге расмий адамдар маалымат берүүдөн да баш тартышты. Биз алардын базарга кирип, алар биздин базарга кирип чыгып эле жүрөбүз азыр. Эми ошону кармаштын эмне себеби бар да? Бул өлкөлөр өчөшмөнүн ортосунда болуп аткан окуя деп түшүнөбүз да. Баткендин эки тургунун Таджикстандын чек арачылары кармап кеткени расмий такталай элек. Азырынча бейдайын болгондордун түн бир маалдагы телефон чалуусу гана ийинчек болуп турат. Ал ортодо жергиликтүү эл бул окуяга эмне түрткү болгонун болгоп айтууда. Алар билдиргендей, бир аз мурдараак Таджикстандын Кыргызстанга келип жалданып иштеген 5 аялды УКМК кармаган. Коңшу өлкөнүн чек арачылары буга жооп кылып Кыргызстандын эки жаранын кармап кеткен. Эртеңге чыгарып беребиз. Азыр тажик өкүлдөр менен сүйлөшөбүз, коңшулар менен. Мүмкүн болушса закон негизде штрафы бар, ошолорду эме кылып чыгат деп бизге убада беришти. Үмүт кылабыз. Энди мында биздин указ азыр Таджикстанда жатат. Тиешелүү тараптар эки өлкө ортосунда сүйлөшүү жүргүзүп, буга чейин кармалган Таджикстандын 5 жаранын эртерээк бошотуп, эртең түшкө чейин Кыргызстандын 2 жаранын кайтарып алууну убадалашты. УКМК менен мамлекеттик чек ара кызматы коңшу өлкөдөгү кесиптештери менен сүйлөшүүлөрдү баштады. Фируз Аскарбек кызы, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак, Баткен облусу. Өспүрүмдөр арасында ичимдик ичүүнү алдын алуу программасы ишке кирет. Программа келерки жылдын тарта иштейт. Бул тууралуу республикалык наркология борборунун адиси Ирина Алымкулова 1 ноябрда журналисттерге билдирди. Айтымында быйыл Токмокто, Кадамжайда, Баткенде жана Бишкек шаарында бир катар мектептерде жашы жетелектердин жана балдардын арасында алкоголдун жайылуусун алдын алуу боюнча программа иштеп жатат. Атайын долбоордун алкагында адистер мектептердеги психологдорду балдар жана алардын ата-энелери менен иштөөгө үйрөтүшкөн. Расмий маалыматтар боюнча Кыргызстанда өткөн жылы алкогол көз карандылыгынан 24 киши набыт болгон. Ал эми 33562 киши наркологиялык каттоодо турат. Алардын ичинен 80% алкоголго байлангандар. Аномалдуу ысык күндөрдөн кийин Кыргызстандын аймагында 3-5 ноябрда аба ырайынын кескин өзгөрүлүшү күтүлөт. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдиргендей, 3 ноябрда күндүзү кээ бир райондордо, 4-5 ноябрда көпчүлүк аймактарда жаан жаап, тоолордо кар жашы, айрым жерлерде жаан чачын катуу жашы күтүлөт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы айрым жерлерде секундасына 18-23 метрге жетет. Мындай туруксуз аба ырайы айыл чарба, унаа, энергетика жана коммуналдык кызматтардын ишин жана жайыттарды малды кармоону кыйындатарын өзгөчө кырдаалдар министрлиги эскертишет. Сиздер жаңылыктардын түшкү чыгарылышын көрдүңүздөр. Бул жана башка жаңылыктарды Ынтымак Чекит Кежи сайтынан дагы таап окусаңыздар болот. Сайттагы жаңылыктар күн сайын жаңы маалыматтар менен толукталып турат. Акыркы сааттарга алынган жаңылыктар мына ушулар. Саламатта калыңыздар.